Геморройдон эч качан уялбаш керек. Мисалы 100 адамдан бир 60-70 адамда сөзсүз түрдө геморрой кездешет. Кычышып, ачышып, адамга ыңгайсыздык жаратат. Эң бул биринчи белгилери. Инфекция кирет, ошол канга аралашыпчы, жана жара болуп, канат эмне боло берип, уже ракка айланып кеткендер өзү көрө албайт, же бирөөгө көрсөтө албайт да ал жеринчи. Ошон үчүн геморройду мындай байкаса, белгилерин байкаса, сөзсүз түрдө дарыгерге кайрылыш керек. Саламатсызбы, урматтуу достор. Сиз биринчи байлык ден соолук подкастына кирдиңиз. Алып баруучу мен Жапар Керималиева. Кесибим мен врачмын. Адаттагыдай эле бүгүн дагы өтө сонун тема, керектүү тема бул геморрой деген оору. Биз студияга Руслан мырзаны чакырдык. Саламатсызбы, Руслан мырза? Саламатсызбы. Руслан мырза, ушул геморрой деген оору аябай көп кездешет экен. Анан кийин биздин подкасттын угуучулары, көрүүчүлөрү геморрой деген ооруну дагы бир жолу берсеңиздер, дагы бир жолу түшүндүрүп берсеңиздер деген үчүн сизди дагы бир жолу чакырдык. Биринчиден, Руслан мырза, өзүңүз жөнүндө айтып берсеңиз, каерде иштейсиз, качан окууну бүттүңүз эле, каяктын баласы болосуз, каяктын уулу болосуз, ошол жөнүндө. Саламатсызбы, Жапар эже, дагы бир жолу чакырганыңыздарга чоң рахмат. Мен өзүм Жалал Абад областынын Окен районунан болом. 2017 жылы Кыргыз медициналык академиясын аяктагам. Андан кийин ошол проктология боюнча иштеп келем. Азыркы учурда Бишкек шаарында Авиценна клиникасында иштейм. Рахмат. Анда жалпы стажыңыз 7 жыл болуптур, Ооба, 7 жыл. Эң сонун 7 жылдын ичинде көптөгөн операция жасасаңыз керек, көптөгөн пациенттер көрсөңүз керек. Биздин көрүүчүлөргө дагы айтып коелу, бул подкасттын негизги демөөрчүсү Авиценна клиникасы, ал эми Руслан мырза болсо Авиценна клиникасында иштейсиз азыркы күндө. Эгерде дагы кошумча маалымат алгыңыз келсе, анда Руслан мырзанын социалдык баракчасына кириңиздер, социалдык баракчанын шилтемеси сөзсүз болот. Сурооңуздар болсо кайрылыңыздар. Руслан мырза, анан кийин ушул геморрой деген оорусу, азыр айтып кеткендей, аябай көп кездешеби ушул оору? Статистика кандай? Статистика боюнча азыркы убакта аябай эле көп кездешүүчү оору болуп калды. Себеби азыркы убакта жашоо шарты, жеген тамак ашы мурдакыдан алдаганча айырмаланат да. Ошон үчүн азыркы учурда көп эле кездешет. Мисалы 100 адамдан бир 60-70 адамда сөзсүз түрдө геморрой кездешет. Андан тышкары ар бир эле жаш курагы 40-50дөн өтүп калган кишилерде деле жок дегенде жашоосунда бир жолу геморройдун белгилерин сезишет да. Бирок аны баары эле айта бербейт. Мен ушундай болдум эле депчи. Бул геморрой дегенде эле биздин жарандар, биздин менталитет уяттуу сезишет да. Геморрой өзү уят эмес, бул наоборот уят эмес, азаптуу оору десек болот да. Анда геморрой деген оору эмне экен, ошого бир айтып кетсеңиз. Негизи эле геморрой дегенде бул көтөн чучуктун чыга беришиндеги атайын геморройдук түйүндөр болот. Ошол түйүндөргө кан топтолуп, шишип, анан кийин оору пайда болуусу да. Геморрой ошондой болуп айтылат. Көтөн чучукта, ошон үчүн баары уялышат, Ошон үчүн уялышат. Мисалы, тиши ооруса, тишим ооруйт деп айтат. Ооба. Эми көтөнүндө болсо, көтөнүм ооруп атат, ушундай же деп айта албайбы? Ооба. Мындай да, көбүнчөсү эми бизде жанагы мусулман калк болгондуктан ал биз үчүн мындай аврат деп айтылат, аврат да, дененин авраттык бөлүгү да. Ошон үчүн көбү айткандан тартынышат, жашырышат, жанагы эл айтылбайбы биздин элде? Ооруну жашырсаң өлүм ашкере калат деп, Ооба. Ошол сыяктуу менин өзүмдүн жашоомдо деле өзүмдүн ошондой кездешкен. Мен кичинекей эмес, студент кезимде таятам намаз окуган киши болгон. Эми айыл жерде шаардагыдай шарт жок. Анан кийин намаз окуп, ошо даарат алган сайын муздак суу болуп калат, кээде ысык суу болуп калат, ошо погода ар кандай болуп калат, аба ырайы. Ошого
билинбестен геморрой болгон экен. Аны эч кимге айткан эмес да. Биздин тайкелерибиз деле, тайэжелерибиз деле эч кимиси билген эмес, айткан эмес. Даже тайенем билген эмес да. Аны жашырып жүрө берген. Канагы булганып калган бумагаларын же болбосо кийимдерин өзү бекитип, же болбосо өзү жууп алып, ушинтип жүрө берген экен. Акыры уже болбой калганда уже канды туалеттен кийин аркасынан кирип байкап калышкан да. Анан кийин айтып не кылганда, ошондо мындай мойнунан алган, ооба мен көптөн бери ушинтем деп туруп анан доктурга кайрылганбыз. Доктурга кайрылганда ал жерден уже айткан, силердики аябай өтүшүп кетиптир, уже рак болуп калыптыр деген да. Эрте кайрылганыңарда геморройду лечение кылсак болмок. Силердики уже жана жара болуп, канап не боло берип, уже ракка айланып кеткен деп, операцияны уже көтөрө албайт. Анан кийин ошентип где-то 1 жылдай кыйналып жашады. Жанагы эле айтып кеткендей, ооруну жашырсаң өлүм ашкере дегенди мен ошондо өзүмүн практикаман көрдүм. Демек, өзүңүз күбө болгон турбайсызбы? Жакын тууганыңыз ушул оорудан кыйналган. Геморрой оорусу жөнүндө биз айтып кетпедикпи эми? Көпчүлүгү билет, бирок билбеген үчүндөргө дагы мүмкүн кээ бирлер башка оору деп ойлогондор үчүн дагы геморрой жөнүндө айтып кетели. Демек, кайсы эмнеден кийин пайда болот? Себептери иштин катуусу болушу мүмкүн, же болбосо ич өтүүсү болушу мүмкүн. Ар кандай физикалык оор жумуштар болушу мүмкүн. Көбүнчөсү жанагы физикалык оор жумуш дегенде туура эмес техника кылып алышат да. Ошонун айынан күчөнүп кетет дагы, ал жакта дагы геморрой пайда болот. Андан тышкары туура эмес тамактануу, сууну аз ичүү, жанагы көп убакка чейин отуруп аз кыймылдоо, отуруп иштөөлөр кирет. Демек, жумушуна да жараша болот экен, Ооба, профессиясына жараша. Кимдер көп ооруйт да, ошондо жумушуна жараша. Шопурларды айтсак болот, Ооба. Көбүнчөсү эми жанагы офисте иштеген, отуруп иштегендер, шопурлар, машина узакка чейин узак убакыт айдаган шопурлар. Андан тышкары азыркы убакта бизде жанагы туалетке өзү кирбей телефон менен кошо кирип кетет да. Көпкө чейин отуруп. Телефон менен кошо кирип кетет дагы, отура берет. Максаты уже бошоnuş эмес, телефондо болуп калат да, телефон менен эле алек болуп калат дагы. Ал жагы уже отура берип, нагрузка болуп, ошо геморройдун кан тамырларына кан уюп, геморрой пайда болот. Бул эң азыркы биздин заманбап бир себеби десе болот да. Азыркы замандын эң бир чоң себеби ошол дагы болуп калды да. Гигиена деген бар. Гигиена бул өтө маанилүү. Азыркы учурда жанагы тааратка барып эле, чоң туалетке барып туруп эле, бумага менен, Кагаз менен тазалап туруп эле. Туалеттин кагазы менен, Туалеттин кагазы. Туалеттин кагазы азыр эң жанагындай акыркы мындай отходдордон жасалган калып калган. Кагаздардан да эми. Ал жерде ар кандай чаң, инфекциялар болот. Ошону менен тазалап туруп кете беришет да. Ар бир туалетке баргандан кийин сөзсүз түрдө мындай комнатный температурадагы суу менен жууп тазалап туруу бул өтө маанилүү. Абзел. Бул нерсени мен даже өзүмө адат кылып алгам да. Мен мисалы туалетке барып келгенден кийин аны кылбасам мен өзүмө ыңгайсыз сезе берем да. Анан сиз айтып кеттиңиз, еще жашына жараша дагы болот, көбүрөөк кездешет, 40тан өйдө деп айттыңыз, Жашына жараша дагы кездешет. Андан тышкары аял кишилерди төрөт учурунда кандай десек, түйүлдүк чоңойгон сайын ал ошол адамдын жамбаштагы кан айлануусун кысып, кан айланууну начарлатат дагы, ошонун жыйынтыгында ошондой геморрой пайда болот. Андан тышкары төрөт учурунда, боюнда кезден тышкары төрөт учурунда дагы болот да. Төрөт учурунда дагы жанагындай катуу ыйынып, же болбосо төрөтүп аткан врачтар деле ыйын деп айтат да аял кишигечи, ошол убакта дагы геморрой чыгып калат да. Баягы күч келет да, ошондо. Күч келет. Себептерин айттык, эми белгилери кандай болот? Белгилери эң эле биринчиси бул ошол көчүк жактын кычышып, ачышып, адамга ыңгайсыздык жаратат. Эң бул биринчи белгилери.
Анан кийин белгилери дегенде бул түрүнө жараша болот да. Негизи эле сырткы жана ички деген геморрой болот. Сырткы геморрой болгондо бул ошо көтөнчүктүн чыга беришиндеги теринин астындагы геморройдук түйүндөрдө кан уюп шишип чыгып калат дагы. Ички өз ара дагы 4 даражага бөлүнүп кетет. Бул биринчи даражасы жанагы эле айтып аткандай кан ошол жерге толуп бир аз адамга ыңгайсыздык берет. Кээ бир учурларда туалетке баргандан кийин жанагы даарат кагазда кан пайда болушу мүмкүн. Аны адамдар өздөрү билет аны. Бирок ошону деле мындай көңүл бурбай коет биринчи стадиясындачы, биринчи даражасында. Экинчи даражасында бул ошол геморройдук түйүн пайда болот. Туалетке барганда, туалетке барып не кылгандан кийин ошо геморройдук түйүн сыртка чыгат, бирок кайра өзү кирип кетет. Ал учурда деле кан пайда болот, кан агат. Үчүнчү стадиясында уже туалетке барганда чыккан геморройдук түйүн ал кайра өзү кирип кете албайт. Аны кол менен кайра киргизип коет да. Төртүнчү стадия болсо уже чыккандан кийин ал кирбейт. Кол менен киргизгенге дагы эч кандай мүмкүнчүлүк болбойт. Аябагандай катуу оору болот. Ушинтип 4 даражага бөлүнөт. Сиз азыр айттыңыз мынакей даражалары, ал канча убакытта пайда болот? Бир айдын ичинде же бир көп жылдар бою же ар кандай болушу мүмкүнбү? Эми ал ошол жашоо шартына жанагы биз айтып аткан сунуштарды сактаса, ал көп убакка чейин деле ошентип биринчи, экинчи стадиясында жүрүшү мүмкүн. Эгер ошол бүт туура сактанып, туура тамактанып, туура кыймыл аракет кылып турса, ал көп жылга чейин деле болбошу мүмкүн. Бирок ошол эле учурда биринчи, экинчи даражасы болду, уже үчүнчү даражасын өтүп атканда дагы деле ошентип жашоо образын өзгөртүп, жакшы болоюн деген аракет адамда өзүндө жок болсо, анда ал бат эле пайда болуп калат. Бир айдын ичинде же бир күндүн ичинде деле туура эмес кыймылдап алат. Ошондо деле чыгып калышы мүмкүн. Кандай оорулонушу мүмкүн? Мына сиз айтып кеттиңиз, өзүңүздүн жакын тууганыңыздын мынакей рак оорусуна өтүп кетишине депчи. Андан тышкары кандай оорулонушу мүмкүн? Осложнение деп коебуз го медицинада. Эми геморройдун өтүшүп кетишине бул эң эле биринчиси тромбоз деп коет. Кан уюп калат. Ошол геморройдук түйүндөрдө кан уюп, бул аябагандай катуу оору болот. Бул геморройдун эң эле жаман жагы, же ошол геморрой менен ооруган адам өзү көрө албайт, же бирөөгө көрсөтө албайт да, ал жеринчи тартынат, уялышат. Ошон үчүн катуу ооруп тромбоз болот. Андан кийин кан агуу болот. Кан агуу кандай болот? Кан агууда сөзсүз түрдө ошол тромб болгон жердин бизге жаракаты керек да. Ал жаракат болгондон кийин кан агат, ошол кан аккан жерден кийин инфекция кирет, ошол канга аралашыпчы. Ал инфекция уже канга киргенден кийин ал ар кандай ошол жердеги свичти пайда кылышы мүмкүн, же болбосо анальная трещина деп коет. Бул геморрой дегенде биздин эл бир эле жанагы геморрой деген эле ооруну билет да, ал жактын ошол жак боюнчачы, көтөнчүк боюнча геморрой деген эле оору бар экен деп ойлошот. Бирок ал жерде толтура башка оорулар бар. Ошон үчүн геморройду мындай байкаса, белгилерин байкаса, сөзсүз түрдө дарыгерге кайрылыш керек. Ал дарыгер кандай оору экенин, канча даражада экенин, ошого жараша туура лечение кылып бериш керек да. Баардан мейли свич болобу же башкасы болобу, барып врач-проктологко келет да, Сөзсүз түрдө врач-проктологко келет. Себеби башка дарыгерлер барса деле кайра эле проктологко кетирет. Ошон үчүн эгер геморройдун белгилери эле болсо, сөзсүз түрдө проктологко кайрылыш керек. Негизги белгилерин дайыр жолу айтып кетесизби? Катуу оорутат экен, Ооба. Тиш оорудай ооруйбу же кандай болот? Эми Анда эмне үчүн врачка чуркап барбайт да? Же кичинеден ооруп жүрө береби? жок, эми бул ошо жанагы башында айтып кеткендей даражасына жараша да. Биринчи даражасында ошо бир аз эле адамга ыңгайсыздык жаратып, ар кандай убакта, мисалы кээ бир убакта кан пайда болуп, же болбосо ошол анус жак кычышып, ачышып, ушундай адамга ыңгайсыздык жарата берет. Ошол учурда кайрылса,
дары дармек менен лечение кылса болот биринчи экинчи стадиясында. Азыр болсо Руслан мырза, мына азыркы кезде бизди сиздин бир келе турган пациентиңиз көрүп турат дейли, карап угуп атат. Эмне деп айтат элеңиз ошол кишигечи? Ошол кишиге эми эгерде ушул айтылып аткан белгилер бар болсо, анда сөзсүз түрдө бизге кайрылсаңыздар болот. Биз азыркы учурда Бишкек шаарында Авиценна клиникасында иштеп жатабыз. Бизде атайын жабдуулар бар. Аны диагностика кылганга, изилдегенге, именно кандай түрү, свишпи, же болбосо парапроктитпи, же болбосо трещинабы, же геморройбу, геморрой болсо канчанчы стадиясы, ошолорду бүт көргөнгө бизде азыркы учурда аябай заманбап оборудование деп коет. Ошондой техникаларыбыз бар. Эң сонун. Биринчи иретте анда мен да врач катары кошулуп коеюн. Эч кандай анда мына карап отурсаңыз, уялуу деген болбош керек. Уялсаңыз, анда бул оору күчөп, жана сиз врач айткан өтүшүүгө, осложненияга алып келет. Уялбаңыз, уялгандан эч нерсе уй бербейт эч ким сизге. Туурабы? Ошон үчүн ошо карап аткан кишиге айтып атабыз. Геморройдон эч качан уялбаш керек. Себеби мен жана эле жогоруда айтып кеткендей, өзүмдө болуп өткөн, жакын адамдарымда. Ошон үчүн эгерде сиздерде геморройдун белгилери болсо, сөзсүз түрдө кайрылыш керек. Аны эч качан мындай орусча айтканда откладывать этпеш керек. Убагында кайрылса, жакшы, может, дары дармек менен эле лечение болуп, ошол менен эле жакшы болуп калышы мүмкүн. Кээ бир пациенттер болот экен, телефондон чалып, же болбосо бир ошого окшогон видеолорду көрүп алып туруп, астына сразу жандай комментарий жазып кетет экен, өздөрүнүн оюнчу. Силерге барса эле kesиш керек, анан мынтиш керек дей берет да. Ооба, ошол жөнүндө айтып кетсеңиз, анткени жана телевизордо бегущий строкада көп жазылат го, операциясыз дарылайбыз деп. Анда кандай ыкмалары бар? Кандайча дарылайсыздар? Ошондо сөзсүз айтып кетиңиз. Кандай ыкма? Операциядан тышкары же ошол эле ыкмалар жөнүндө айтып кетиңиз. Ооба, негизи эле эң биринчи геморройдун даражасына жараша дарылануу болот. Бул биринчи, экинчи стадиясында дары дармек менен дарылаганга болот. Буларга эмнелер десе, буларга жанагындай жылуу сууга отуруу, ванночка деп коет, теплые ванночки деп коет. Ага ар кандай аралашмаларды кошсо болот сууга. Ромашканы, же болбосо дары чөптөрдү, ар кандай марганцовка деп. Андан тышкары атайын ошол геморройдук түйүндөрдү кан уюп калган канды эритип бере турган свечалар болот, ооруну баса турган свечалар болот, атайын майздар болот, ошолор менен дарыласа болот. Бул биринчи, экинчи стадиясында дары дармек менен дарылаганга болот. Айыгып кетсе болобу? Айыгып кетсе болот. Айыгып кетсе болот. Биринчи, экинчи стадиясында турду. Кийинки кайсы убактанда сиз туура айттыңыз, баары эле барса эле операция жасат, ошон үчүн барбай турайын депчи. Анан ошо именно мен ойлойм да, ошол барса эле операция жасайт деген адамдар, алар өздөрү ошол биринчи, экинчи стадияны өткөзүп жүрүшкенде, анан келгенде естейсиң, ага операция предлагать этет. Себеби дары дармек уже жардам бербей калат да ал учурдачы. Анан кийин ошолорду угуп туруп ошондой комментарий жазат го деп ойлойм да. Үчүнчү, төртүнчү даражасында уже хирургиялык жолго өтүп калабыз, хирургиялык ыкмалар менен лечение кылып калабыз. Хирургиялык ыкма дегенде бул жерде дагы аябагандай көп методдор бар, өзүнүн ыкмалары бар. Эң эле биринчиси бул азыркы заманбап болуп лазерная вапоризация деп коет. Атайын лазердин жылуулугу менен геморройдук түйүнгө кирип, ошол геморройдук түйүндү акырындан жылуулугунун таасири менен күйгүзүп, ошол жердеги уюп калган канды жок кылат да. Андан тышкары лигирование деп коет. Ошо геморройдун тамырын байлап салат. Ал байлагандан кийин акырындан ошол геморройго кан жетпей, ошол жердагы геморрой жок болот да. Дагы склеротерапия деп коет. Ал учурда атайын дары менен ошол геморройдук түйүнгө дары куюлат дагы. Ал ошол дарынын эффекти менен, таасири менен геморрой акырындан бири-бирине ээрип жабышып жок болот да. Андан тышкары дагы эмнелер бар? Уже операциянын ар кандай авторлору менен жасаса болот. Ар кандай азыркы современный, азыркы заманбап оборудованиялар бар.
операция лонго деген дагы бар. Анда атайын бир аппарат болуп, ошол аппарат менен ичегиден эми ал көтөнчүктү акыркы ичегинин бүтө бериш жери да, ошол жерден геморрой чыккан жерди неме кылат, геморрой чыккан жерге коет дагы, тегеретип ошол геморройду алганча тегеретип одновременно тигип кетет полный. И ошол эле учурда геморройдук түйүндөрдү полный алып кетет да. Анан эң эле радикалдуу лечение болуп, бул геморроидэктомия деп коет, геморройду полный эле алып салуу. Жакшы, түрлөрү бар экен. Демек, ошол бизди көрүп аткан, угуп аткан биздин угармандар дейле коркпош керек экен да. Хирургиялык болгон убакта дагы хирургиялык жеңил түрүнөн баштап ар кандай түрүнө жараша. Ооба. Адамдын оорусуна жараша да. Ооба. Ошон үчүн канчалык эрте келсе, Ошончолук жакшы. ошончолук жакшы. Ооба. Канчалык Эрте келиш керек. Эрте келиш керек. Себеби геморройду өтүштүрүп жүрсө, бул ар кандай олуттуу ооруларга алып келиши мүмкүн да. Эң эле биринчиси бул кан агуу, адамга кан жетишсиз болуп калат. Андан тышкары ар кандай инфекциялык оорулар, буга парапроктит, СВИЖ, ошол сыяктуу оорулар кирет. Эң эле бизде эми азыркы учурда онкология деген оору аябай көбөйүп атат да. Именно ошол прямой кишки, рак прямой кишки деп. Ошо рак оорусуна алып келиши мүмкүн да. Ошон үчүн канаган белгилер болсо, ошол жакта ыңгайсыздык жаратып атса, сөзсүз түрдө проктолог дарыгерге кайрылыш керек. Биздин эми подкасттын негизги максаты ушу ооруну алдын алуу. Канчалык маалымат алган сайын бул мисалы көрүп атышат дагы, угуп аткандар ойлойт да, кой тезирээк барышым керек экен деп, Биринчи эле бул физикалык активдүү болушубуз керек. Себеби физикалык активдүүлүк жок болсо, кан айлануу жакшы болбой калат дагы, ошол эле геморройго алып келет. Андан тышкары туура тамактануу керек. Туура тамактануу дегенде көбүнчөсү бизде кыргызда кандай күчтүү тамактарды жакшы көрөт да, биздин элчи. Ошол күчтүү тамактарды деле өзүнүн порциясы, мындай өзүнүн бир определенный көлөмдөгү эле тамактарды жеш керек. Же болбосо ар кандай клетчаткага бай азыктар менен аралаштырып кошуп жеш керек да. Анан кийин туура тамактанууга бул сууну дагы бир күндө 1,5-2 литрге чейин суу ичүү сунушталат. Андан тышкары ар кандай, мисалы эркек кишилерде жана физикалык эми эркек киши болгондон кийин ал үй бүлөнү багуучу да, ага ар кандай ишти кылганга туура келет да. Көбүнчөсү физикалык нагрузкалар келет. Ошол физикалык нагрузкаларды дагы өзүнүн туура ыкмасы менен кылыш керек да. Туура ыкмасы менен кылыш керек. Туалетке барганда телефонду албаш керек. Телефон калыш керек. Туалетке бардыңбы? Ал жакта бир эле максат. Ошол максатты кылып чыгыш керек. Туалетке телефон менен кирбеш керек. Ошол туалетте отургандын дагы эрежеси бар. Себеби туалетте отурганда ошо түз ичегинин формасы кайрылып калат, туура эмес отурганда, же болбосо ошол түз болбой калат дагы, ыйына берет, бирок оюндагыдай ал нерсе чыкпайт да. Ошон үчүн туалетте отуруунун эрежеси дагы бул өтө маанилүү. Анда мындай суроо туулду. Азыркы кезде жана шаарда эми бизде ошол унитаз айылда деле коюлуп калбадыбы азыр унитаздын баары деңчи. Же болбосо башкача жана унитазсыз отуруу. Экөөнүн кандай таасири бар отурганга, Негизи, геморройго? ооба, негизи мен врач проктолог катары жанагы унитазсыз отурганга чакырат элем. Себеби бул жаратылышта ошондой жаралган да, адам баласычы. Адам баласы даже эненин курсагында түйүлдүк кезинде ошо поза эмбриона деп коет да, тизеси ичке жакын болгон положение да, жайгашкан. Ошол учурда биз деле мисалы келген пациенттерди изилдегенде атайын ошондой поза эмбриона деп коет. Же болбосо тизени ичке жакындатып жаткырып алып туруп анан көрөбүз да. Эмнеге антип көрөбүз? Ал биринчи эле физиологичный болот. Жолу ошол заң чыга турган жол полный түз ачылат. Ошондо жакшы бошонот да. Ошон үчүн унитазсыз отурган жакшыраак бошонот.
Бул эми баягы алдын алуунун бир ооба, алдын себептери, алуунун бир бир себептери, жеңил себептери. туалетке барганда жеңил бошонуунун бир ыкмалары десек Сизге келген пациенттер эми ар кандай пациенттер келет да, болот. Ооба. Биз эми мен да врач болгондон кийин бир күлкүлүү бир окуяны айтып бере аласызбы? Мисалы, кандай бир дарыланышат? Элдик методдор менен, эмне үчүн ошондой бир ошондой жасабаш керек дегенди айтып бере аласызбы? Эми бизге келген пациенттер лично мага келген пациенттер көбүнчөсү мен тигиден уктум эле, мындай свеча койдум эле, же болбосо ал мындай дары айтты эле деп эле мындай бирөөдөн угуп алып эле келе берет да. Анан кийин ал туура эмес. Себеби анын дарды кандай экенин өзү дагы билбейт, ал кошунасы же бир таанышы ошо айткан киши дагы билбейт да. Ал геморройбу, же болбосо сивишпи, же болбосо парапроктитпи, же болбосо анальная трещинабы, аны билбейт да. Анан кийин эле ошолорду кое берет дагы, анан күчөтүп алат оорусун. Анан кийин уже бизге кайрылат, мен ушундай кылдым эле, аны кылдым эле, буну кылдым эле депчи. Анан эми кээде биз деле жанагы пациентке ар дайым эле жанагындай, кандай десем, серьезный мамиле деп коет го. Андай кылбай кээде пациенттин көңүлүн алыш үчүн күлтүрүп дагы, тамашалап дагы ар кандай подход кылып көрөбүз да. Кээ бирлерге айтасың, сиз анда ушундай лечение кылып жүрө бербейсизби десең, мен уже кыла албай калдым, болбой калды, жардам бергиле деп келет. Кээ биркилер мындай таарына түшүшөт. Эми ар ким ар кандай кабыл алат экен. Ооба, мисалы бир болду эле сизде күлкүлүү случай. Мен практикамда да болгон, бирок эми бул жерге башка оору боюнча да, сиздин практикаңыз боюнча, геморрой боюнчачы кандай дарыланып келишти эле? Геморрой боюнча күлкүлүү учурлар. Мисалы, мен дерматолог врач катары бир пациент келип айткан кадимкидей эле. Ойдун жаңы чычкан богу менен сүйкөдүм депчи. Анан ойлодум, ушундай да болобу деп. Анан карасам, чынында эми интернет азыркы кезде аябай информациянын булагы эмеспи, Туура эмес информациянын булагы. Көпчүлүгү мондай жасасаң болот, мындай кылсаң болот, тигиндей жалбыракты, ысык кирпичти деп мына сизге передачанын алдында көп окудум да. Ушундай информация аябай көп экен. Ошон үчүн сиз эмне кылганга болбойт деп айтсаңыз? Биринчи эле самолечение деп коет, өзүн өзү дарылоо. Бул именно проктологияда бул өтө кооптуу. Себеби ал жерде өзүн өзү дарылоодо же өзү көрө албайт ал зонаны, же бирөөгө көрсөтпөй эле мындай өзүн өзү дарылай берет да. Ал эң туура эмес метод болуп калат. Ошон үчүн сөзсүз түрдө дарыгерге кайрылгыла деп кеңеш берет элем. Дарыгер оорунун түрүн, стадиясын аныктап, ошого жараша дары жазганы жакшы болот. Руслан мырза, сиз мынакей кеңештериңизди айтып кеттиңиз, тамактаныш керек, кыймылдаш керек депчи. Сиз өзүңүз кандайча алдын аласыз? Мен өзүм мындай туура тамактанганды аракет кылам. Туура тамактанганы дегенде жана камыр тамактарды аз жегенге аракет кылам. Андан тышкары азыркы жашылча жер жемиштери, алма, сабиз, капуста, брокколи деген түрү бар, ошол жакшы, сабиз жакшы, ичти катырбайт. Андан тышкары жанагы кара өрүк деген бар, чернослив. Ал дагы аябагындай ичти катырбоого жардам берет да. Сууну көп ичиш керек. Анан кийин кыймыл аракет болуш керек. Кыймыл аракет болгондо ичеги көп ойлойт, ичеги кыймылдабайт деп. Ичегинин өзүнүн кыймылы болот. Перистальтика деп коет да. Ошол кыймыл аракет болгондо и перистальтика тоже жакшы болот. Ичегинин кыймылы да жакшы болот. Ошон үчүн кыймыл аракет, туура тамактануу бул өтө маанилүү. Анан кийин организмди ар бир адам тарбиялаш керек да. Тарбиялаш керек дегенде бул бир режимге түшүрүш керек организмди. Биз проктолог катары мындай пациенттерге, бейтаптарга кеңешибиз күндө бир жолу туалетке барып бошонуп туруш керек да, чоңго. Күндө бир жолу бошонуп туруш керек. 2-3 күнгө калтырбаш керек. Жок, 2-3 күнгө калтырбаш керек. Күндө бошонуп туруш керек. Жыпар эже, мисалы сиз мени проктолог катары чакырдыңыз да. Сиз өзүңүз кантип ушул нерсенин геморройдун алдын аласыз, же болбосо геморройдун белгилери өзүңүздө болду беле ушул убакка чейин? Руслан, сону суроо бердиңиз.
Албетте, мен сиз айтып кеткендей, ошо жана группага кирем да, группа риска 40-тан кийин депчи, мен азыр 65-темин да. Сөзсүз, меники да баягы кургайт, кытышат. Жакында эле чекап жасаттым. Бүт организмди текшертип, анан ошо колоноскопия жасады. Бизде Авиценна клиникасында сонун ушул процедураны колоноскопияны гастроскопия кирди да, ошол чекапкачы. Анан мен өзүмө ушундай бир кандай десем, өзүнчө бир эме коюп койгом. Мен ушу текшерилишим керек деп, 1 жылда 1 текшерилишим керек деп өзүмө бир программа коюп койгом, врач катары. Эми өзүм баарын элге айтып атсам, мындай кыла, тигиндей кыла, анан өзүм өтпөсөм болбойт да. Эч кандай баягы белгиси болбосо дагы, мен барып ошо текшерилдим. Эң туура. Бир аз кытышты. Ал врач айтты, бул баягы возрастные явления дейт. Сиздин жашыңызга жараша кургап атат деди. Болду, калганы баары жакшы деди. Анан кийин мен кантип алдын алам? Мен сиз айткандай тамагымды дайыма ырастап турам. Ошол эле кызыл-кызылча, анан жана баткендин өрүгү бар го, кантек, ошону жеп турам. Ооба, меники да кээ бир убактарда катып калат. Көп отуруп иштегенде, же жолдо келатканда, 5-6 саат келатканда, самолетто учуп келатканда катып калат. Ошол кездерде жанагындай анан кыймыл. Мен йога жасайм. Йога жасаганда сиз айткандай ичи кардын кыймылдоосу, перистальтикасы жакшылайт эмеспи? Ушул андан тышкары тоого барам. Тоого барганым жөнүндө мен өзүм Instagram баракчамда аябай көп жазып атам. Мага даже жазышыптыр. Сиз эмне тоодо жашайсызбы? Тоодо эле жүрөсүзбү? Сиз анда иштебейсизби го депчи. Сиздики андай аябай жакшы экен. Кыймылдайм, аракет кылам. Жашоо образыңыз аябай жакшы экен. Рахмат. Ошон үчүн мен даже өзүм жана негизги баракчама жазып койгом. Мен үлгү болгого аракет кылам, дем берүүгө аракет кылам депчи. Биз эми врач болгондон кийин өзүбүз аракет кылышыбыз керек да, врач болуп туруп. Бар го сөз, врачтар өзгөчө ооруйт деп. Ал дагы сөзсүз бар. Бирок алдын алайлы деп. Мына сизден да көрүп турам, Руслан мырза, эч кандай ашыкча салмагыңыз жок, жакшынакай спорт менен баягы машыкканыңыз да көрүнүп турат. Туура тамактаныңыз көрүнүп турат. Анан дагы бир суроо, сонун суроо да. Мен ойлойм, биздин көрүүчүлөр, угуучулар сурайт болуш керек. Кымбат аласыңарбы леченияга, кандай? Мен мисалы бир доктурдан сурадым да, эмнеге сиз проктолог болдуңуз десем, айтат, көтөнүп чуккан сайын алтын чыгып турат ал жактан. Сизге кымбат аласыз го дем, же кандай? Жок, операциялар кымбатпы, же операциялар эми биздин өзүбүздүн мисалы шаарга жараша эле ошолордой эле, алардан ашыкча эмес, алардан кем эмес дегендей. Лечениябыз деле ошондой эле жүрөт. Мындайча айтканда, элдин жашоо шартына карап эле ошолорду түшүнүп эле ошондой эле кылабыз. Ар бир адам менен индивидуально десек болот. Эми бар го сөз, ден соолук баарынан кымбат да. Биринчи байлык ден соолук деген сөз да ошол, Биринчи байлык ден соолук. Анан канча эрте келген сайын ошончолук арзаныраак да болот, азыраак кыйналат, Сиз айткандай, канча эрте келсе, биринчиден ар бир бейтаптын өзүнө, ал өзү үчүн. Ал мисалы ооруп калса, башка болсо, биз жардам берген аракет кылабыз, бирок кыйналган бейтап өзү эле да. Ошон үчүн канча эрте кайрылса, ошончо өздөрүнө жакшы. Сизге өзүңүздүн кесибиңиз жагабы? Мага кесибим жагат. Ошол кесибим жаккан боюнча, өз кесибим боюнча азыр эмгектенип келем. Сиз мына азыр биздин угармандарга бир айта турган кеңешиңиз барбы? Айта турган кеңешим эми ошол жанагы эле алдын алуу боюнча кеңеш айтат элем. Алдын алуу бул өтө маанилүү. Эгерде ошол алдын алуудагы жардам бербей атса, анда сөзсүз түрдө дарыгердин кеңеши керек болот. Себеби дарыгер эми бейтап да кандай кылып атканын может унутуп калат же билбейт. Туура кылып атам деп берет, может наоборотун кылып аткан болушу мүмкүн. Ошон үчүн эгерде ошол белгилери байкалып атса, сөзсүз түрдө дарыгерге барып бир жолу визит деп коет, эми бир жолу барып көрүнүп койгон, ал ашыкча болбойт. Ал өзүнүн ден соолугу үчүн ал аябагандай бир маанилүү нерсе да.
Жакшы. Сиздин буга чейин да геморрой деген тартылбады беле биздин Ооба. подкаст жашында сиздин кесиптешиңиз айтты эле. Геморрой экенин айылдын баары билет, бирок врачка барып көрүнгөндөн уялат депчи. Ошон үчүн уялбаш керек, Ооба, ажеке? уялбаш керек. Дарыгерге кайрылуудан уялбаш керек. Уялган жанагы эле айтып кеткен эле да. Кайсыл жериң ооруса, жаның ошол жерде дейт да, э? Кайсыл жерде ооруса, кайсыл жериң ооруса, жаның ошол жерде. Жаның ошол жерде деп, э? Дагы бир кошумча суроо сурайынчы сизден. Азыркы кезде сиз орозоңуз кабыл болсун, орозодом дедиңиз. Рахмат. Мисалы эртең менен кечинде тамак жеген ошол кандайча геморройго таасирин тийгизет? Ооба, чын эле азыркы учурда бизде орозо болуп атат. Орозодо кайрылгандар аябай мындай көбөйүп атат да. Себеби эртең менен оозду жабат, ошол боюнча кечке эчтеке ичпейт, жебейт да. Анан кийин кечке чейин жанагы запор, хронический запор. Ичи катып калат. Ичи катып калат. Анан кийин ошо ичи катып калат дагы бошонуу убакыты келгенде уже айла таппай бошоно албай кайрылып атышат да. Азыркы учурда орозо учурунда көп кайрылып атышат. Ошон үчүн бул дагы бир кандай десем, суюктукту аз ичкендин натыйжасы болуп эсептелинет да. Туура эмес тамактанууга кирип калып атат да, мындай айткандачы. Кайнак суу кандайча таасир тийгизет? Кайнак суу ошо Кайнак кээ суу бирлер айтышат го, мисалы мен сиз айткандай өзүңүз баягы кандай дедиңиз, бир режимге алып келиш керек, денени бир тартипке алып келиш керек деген сөзүңүз мага аябай жакты. Мен мисалы ошо эртең менен эрте кайнак суу ичем, ошону ичкенде музаңдаганга ошондон кийин гана барам да, ошондой бир тартипке келтиргем. Ооба, кайнак суу дегенде эми бул ысыгыраак, ыкчамыраак суу. негизи эле жылуулук, ал жана сөздө деле бар эмеспи, жылуу сөз жан эргитет деп. Ошол сыяктуу эле жылуу тамак деле ошол жан эргитет деген сыяктуу жанагы кан тамырларды бир аз бошотот, тонусун эмне кылат, мындай кыймыл аракетин жакшыртат дегендей да. Кээ бир учурда биз эми жанагындай дагы болуп калат. Сидячий ванничка деп коебуз да. Кээде муздак сууга деп айтабыз да. Себеби муздак ал кан тамырларды наоборот жийрейт да, тонуска келтирет, мындай айтканда күчүнө келтирет. Ошон үчүн кээ биркилер жанагы бирөөлөрдөн угуп алып эле жок жылуу сууга отуруш керек экен дей берет. Ал наоборот абалын курчутуу бериши мүмкүн. Кээ биркилер жок муздак деп алып туруп, туура эмес ушундай тактикалар көп эле кездешип калат да. Урматтуу көрүүчүлөр, көңүл бурганыңыздарга рахмат. Ушул оорунун белгилери болсо, уялбай, эч кандай уяты жок эле Руслан мырзага кайрылыңыздар. Рахмат.